Салам, достор! Сиздер менен Бейжой Channel каналы. Бүгүн биз сиздер менен Инстаграмдан видеону же сүрөттү кантип көчүрүүнү үйрөнөбүз. Акыркы учурда заманыбыздын жаңы толкуну, акылдуу телефондор үчүн ылайыкталган Инстаграм аттуу программа кеңири жайылууда. Мен дагы аталган программанын активдүү колдонуучуларынын биримин. Инстаграм сөзүнүн мааниси кандай? Инстаграм деген сөздүн мааниси англис тилинен которгондо instant, көз ирмем, ал эми телеграм жөн эле телеграм дегенди билдирет. Көз ирмемде жөнөтүлгөн телеграмма деген маанини түшүндүрүп турат. Аталган программаны iPhone жана iPadка жүктөп алып колдонсо болот. Андан сырткары, Android платформасында иштеген телефондордун ээлери да Инстаграм менен колдонуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Андай эмесе, баштайбыз, достор. Биринчи эле биз программа скачать этүүбүз керек. Ал үчүн Play Marketке киребиз. Анан бул жерде поискке жазабыз өйдөгө «загрузчик видео». «Загрузчик видео» деп жазабыз. Анан бул жерде бизде көптөгөн программалар бар, бирок бизде эң мыкты иштеп жаткан ал эң биринчи элеги «Video Downloader for Instagram» дейт го, ошого киребиз. Бул жерден «Установить» дегенди басабыз. Бир аз күтөбүз, достор. Мына, установка боло баштады. Эмесе, күтө турабыз. Анда эмесе, киребиз, достор. Открыть. «Разрешить». «Разрешить» дегенди басабыз. Мына, достор, биз скачать эттик. Эми кантип скачать эткенди үйрөнөм, үйрөтөмүн видеону. Ал үчүн биз биринчи эле Инстаграмга киребиз. Бул жерден каалаган эле бир видеону же сүрөттү алабыз. Азыр, мисалы үчүн, мына Шумкардын видеосун. Мына, өйдө жакта үч чекитти басабыз. Бул жерден «Копировать ссылку» дегенди басабыз. Анан кайра биз скачать эткен программанын ичине киребиз. Мына, достор, биз киргенде эле өзү скачать этип баштайт. Эгер скачать этпесе, мына жерде «Вставить» дегенди басасыздар, өйдөгө ссылка коюлат. Мына, достор, видеону скачать эттик. Эми аны көрсөтүү үчүн галереяга киремин. Мына, достор, видео даяр, көрсөңүздөр болот. Анда эмесе, саламатта калыңыздар, достор. Каналга лайк басып, катталганды унутпаңыздар.